Туугандар, ассалому алейкум! Мынакей, өзүн сулуу чымчык көргөзүп, биз такса блогерлерди хайп кылып, азыр монтип эми өзү блогер болуп, көрүнгөн жерден реклама алып иштеп жүргөн биздин, мындайча айтканда, кесиптешибиздин өткөнкү видеолорду чыгаардан мурун эмнелерди пландаштырылган. Мынакей, туугандар, анык жүзүн көрүп койгула. Мен актанып же ага мындай мындай дебейм, просто кимдин ким экенин билип койгула, ошол эле жетиштүү. Аз сүйлөйт азыр могул жерде. Сүйлөгөн сөзүң барсыңар. Жамаат, телефон чалуулардан, смстерден кол бошобой калып атат да, анча мынча жаза албай калсам, кап болбойсуңар. Көрдүңөрбү? Анан эмне бир деп? Маселеде чыгып, мага сүйлөп берип кой, мага сүйлөп берип кой дегендер вообще көбөйүп кетти. Анан мен азыр бир бала менен сүйлөшсөм, полный профессиональный камераларым бар, өзүңүз бир канал ачың, ошол жака алий кылайлы, ошого тартып таштайлы дейт. Кандай дейсиздер? Мен каналымды колдойсуздарбы? Мына, ошондо канал ачып эме кылгысы келип атат да, хайптын аркасынанчы. Ушул туурабы, туура эмес да. Анын группадагылары, конечно, колдойбуз, туда сюда дейт. Могул жерде дагы бирөө жазыптыр. Каналды ачып коюш оңой да, каналды алып кетиш өтө кыйын, өтө татаал, көптөгөн эмгектерди талап кылат. Азыр сиздин видеоңуз көп просмотр алып атат. Эмнеге? Чоң чоң каналдарга чыккан үчүн да. Чоң чоң каналдарда дагы ошончо неме бар, а бирок бир 10-15 эле подписчик менен миң укмуш сүйлөп туруп деле киргизсең, кетпейт да. Ушул бала туура айтып атат. Мынакей, мына, өзүнүн ачык жүзү ушундай экен да бул баланычы. Ассаламу алейкум, Мухаммед таксыр. Ака, блогерге ответ берсеңиз болот спокойно эле. Сен хорошо, документиң таза экен, шустрый экенсиң, ГАИге повод бербейт экенсиң. Но ГАИнин жини келип калса, сенен кийинки карапайымдан чыгарып алат деп. Экөөнө тең барып, экөөнө тең интервью берип, подробносту түшүндүрө бер, тууган. Ушул жактан анан кеттиң, кудай буюрса, анан. Бул мына канал ачам, колдойсуңарбы десе, бул группадагы балдары колдоп атат да. Бул хайптын артынан канал ачам деп атат. Бул туура эмес да. Мына, Азамат деген балага жооп берген ушул Мухаммед деген, ошол сүйлөп чыккан бала, мына. Туура айтасыз, таксыр. Буларгачы, булардычы баардыгын чогултуп келбейби мынабу настоящий блогерин дагы, анан чала блогерлер дагычы, баардыгы чогулуп келип, бир жерге дебатка чакырбайбы? Буларды бир эки сөз менен эле тынчтып коюш оңой эле. Эми ого ответ берсең, баягы өзүнчө тренд болот да. Туугандар, ушундай да. Көрдүңөрбү, ачык лицосу ушундай, ачык жүзү. Бул баланын ниети кандай, уже баардыгы ясно болуп атат да. Ошондуктан ар кимдин жалаа жалган сөзүнө ишенбей, туугандар, мындай туура мындай эме чыгарганды үйрөнөлүчү, туура вывод чыгарганды. Бул болбойт, туугандар.